Заманыбыз тынч болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу мени окуткан эжекелерим жана ошондой эле бүгүнкү бүтүрүүчүлөр! Силердин бүгүнкү майрамыңар кут болсун! Баягы алтын уяңа кайтып кел деген ушул. Жакшы билим берген экен мынакей мугалимдерибиз. Биз өзүбүздүн мектебибизге кайра келип атабыз. Анда күн да ысып кетти, сиздерге кыскартып айтайын. Ар чейректе ушул Кеңеш орто мектебинде жакшы алдыңкы жүрүм туруму, окуудагы жетишкендиктери, олимпиадага катышкан ийгиликтери менен сыйлоо аземини дайыма эле уюштуруп келем. Азыркы жылдын аягында дагы ар бир адам бир максат коет да: жылдын аягында мен эмне иш кылдым, эмне жетишкендиктерге жетиштим деп. Мына ошол эжекенин педсоветине чечими менен быйылкы жылдагы эң жакшы жетишкен окуучуларды ошол ушул жерде мен иштеп кеттим. Турсунбүбү Исмаилова атындагы стипендияны окуучуларга берип коюңуздарды суранам. Анда ушундай эле Турсунбүбү Исмаилова атындагы стипендия окуудагы мыкты жетишкендиктери, тырышчаактыгы жана үлгүлүү аракети үчүн Абдыразаков Алмамбет ушул стипендия менен сыйлансын. Ушундай эле стипендия менен Маматбакирова Рахима. Ушундай эле стипендия менен Юсупалиева Аселя. Ушундай эле стипендия менен Акимова Мээрим. Ушундай эле сыйлык менен Абдикурбанова София. Абдыкурбанова София жокпу? Ушундай эле стипендия менен Абдиев Аббас. Ушундай эле стипендия менен Жарматова Эльзина. Ушундай эле сыйлык менен Каримова Хадича. Жармаматова Залина. Ушундай эле стипендия менен Мухаммед кызы Айгерим. Ушундай сыйлык берүүгө шарт түзүп берген ушул мектептин директору Айнур эжекеге дагы ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле бүтүп аткан окуучулар, окууларыңарга ийгилик болсун, келечегиңер кең болсун. Дайым эмне максат койсоңор, максатыңарга Аллахым оңой жеткизгенге Кудайым өзү насип эткизсин. Жана ошондой эле ушул жерде окутуп аткан бүт жамаатка иштерине ийгилик жана бекем ден соолук каалайм. Рахмат сиздерге. Рахмат. Сүрөткө түшүп алгыла.